Урматтуу Ташиев, бетиң айтайын, ушул жерди үзбөгүлө. Урматтуу Ташиев, мен текшериңиз обязательно, өзүңүз кабыл алың мени жана өзүңүз карап туруп текшериңиз. Эгер менде күнөө болсо, мени түрмөгө тыккыла, мен даярмын. Ушинтип кыйналгандан көрө мени түрмөгө чириткиле. Менин беш кызым жана атамды өкмөткө алгыла да, өкмөт өзүңөр карагыла, эгер өкмөт иштеп аткан болсо. Мен ушинтип кайрылар элем да, менин башка вариантым жок. Ал да болбосо, акыркы вариантым ар бир кыргыздан 1 сомдон чогултуп болсо деле кайрылып алам, башка айлам жок. Мен Нуркожоевичтен ушуну гана сурайм, башка айлам жок менин. Мен ойлойм, көрсө өзү чакырат, өзүңүз кабыл алып, өзүңүз карап бериңиз эркекче. Анан жок, өзүңүз кабыл албасаңыз, ал губернаторуңуз да, башкаңыз да иштебейт. Ушинтип кор болуп, майыптыгым бул болсо, акчамды ала албай, ушинтип бирөөгө жакшылык кылам, губернатор кыла турган ишти кылып берип атсам, мен сүйүндүм эле. Садыр Жапаров мындан кийин жеке ишкерлердин аркасынан.